Assalamu alaikum ardaktuu jetkalar kanalının görüşüleri kutman gününüzler menen. Bul videoda men sizlerge Ош шаарына жакын жайгашкан Башбулак айылында сатыла турган жер тилкеси тууралуу маалымат берем. Мен азыр Ош Алай жолундагы Башбулак айылында турам, жолдун боюнда. Бул жагы Ош шаарына кетет, ал эми бул жагы Алай тарапка кетет. Сатыла турган жер Башбулак айылында ушул вулканизациядан өткөндөн кийин эле бир көпүрө бар. Көпүрөдөн 150 метр өткөндөн кийин ошол сиздер көрүп турган эки этаж үйдүн үстүнкү бөлүгү сатылат. Ошол сары түстөгү заправкага жетпей, сол жака бурласыздар. Мына бул вулканизацияны ориентир алсаңыздар болот. Азыр мен сиздерге ошол жердин өзүнүн тааныштырам. Урматтуу көрүүчүлөр, биз сатыла турган жер тилкесине келдик. Сиздер ошол Ош Алай трассасынан вулканизациядан өтүп, бери көздөй ушул жол менен 150 метрче келесиздер. Келгенден кийин бул жакта бир эки этаж үй бар. Ошонун үстүнкү бөлүгүндөгү жер тилкеси сатылат. 5 сотук жеринин аянты. Үстүндө сиздер көрүп турган көчө чыккан үстүгө карай. Ал эми бул жагындагы дагы көчөлөр бар. Чектин эки тарабында тең кошуна жер тилкелери бар. Азыр биз сиздерге түшүнүктүү болуш үчүн үстүдөн чыгып тартып көрсөтөбүз. Мынакей достор, сатыла турган жер тилкесинин узундугу бул жагы 35 метр. Ошол үйдүн кырынан эсептейсиздер, бирок да жол бар, жолдон бери эсептегенде 35 метр. Ал эми бул жагы туурасы, бул жагында да көчө турат, көрүп атасыздар. Бул жагы болсо 17 метр. Ал эми андан кийин ылдый көздөй 28 метр. Ал эми ошол жол болсо 16,5 метр. Мен компьютерден монтаждан дагы чийме менен көрсөтүп берем. Бул жерге казык каккан экен, аны сууруп чыгарып коюшуптур. Сиздер көрүп турган ошол жолдо машиналар көрүп атасыздар, Ош Алай жолу. Ал эми мынул окшош үйлөр. Бизге арабтар салып берген окшош үйлөрдүн мына биринчисинин тушу үстү болуп калат. Бул жерде таза суу бар, свет келген. Жолго чыксаңыздар шаарга бир 15-20 километр жолдо маршруттук транспорт каттайт. Мектеп садик бар, жакын. Баасы канча деп атасыз ака эми? 500 миң деп атам. 500 миң сом сүйлөшсө болот, кеми бар. Содалашып көрөсүздөр. Бул чектин кызыл китеби дагы бар достор, мынакей. Эч кандай арестте, залогто жок. Азыр ичин ачып, чиймесин да көрсөтүп беребиз. Бул чектин астынан жана үстүнөн ушундай бир жол өткөн көчө бар. Ал эми чектин эки тарабында кошуналардын чектери бар. Бул ошондо бул жактан эсептегенде экинчи чек болуп калат. Мынакей достор, мына чиймесин дагы көрсөтүп берели. Кутту ушундай турган абалда мына ушул чек. Баасы 500 миң. Телефон номерин экранга жазып коебуз. Сиздер өзүңүздөр келип, көрүп, ээси менен байланышып, соодалашып көрөсүздөр. Вариантка же мындай алмашууга барбы? Жок. Же бөлүп төлөгө? Жок, жок. Только накталай. Бир гана накталай төлөм менен сатам дейт. Биз болушунча чекти көрсөтүп бердик достор. Мына ушундай жер экен. Сиздердин соодаңыздарга береке насип кылсын.